Өзбекстанда чочко баккысы келген аялды көчүп кетүүсүн талап кылышууда. Жизак облусунун 32 жаштагы тургуну Виолетта Куразова чочко багууга камынып жаткан үчүн айылдаштары аны кыштактан көчүп кетүүгө мажбурлап жаткандыгын азаттыкка билдирген. Ал Галларал районундагы үйүнө чочко багуучу ферма ачууну пландаган. Бирок 30 июнда айыл активисттери милиционерлер менен келип ага нааразылык билдиришкен жана кыштактан көчүп кетүүсүн талап кылышкан. Түркия өлкө башчысы Реджеп Тайып Эрдоган Стамбул аэропортундагы жардырууларга шектелгендердин арасында кыргызстандыктар бар экендигин билдирди. Эрдоган бул жардырууну Ислам мамлекети террорчул тобу уюштургандыгын ырастады. Кыргызстандын расмий органдары маалымат такталып жаткандыгын айтууда. Ал ортодо Стамбул аэропортунда террорчул деп шектелип кармалгандардан Кыргызстандын бир нече паспорту табылды. Токтогул сусактагычына эс алуу үчүн келгендер өздөрүнүн таштандыларын тазалашпайт. Жергиликтүү калк белгилегендей, июнь айынын ортосунан тарта сууга түшүү үчүн келгендер көбөйгөн. Күнүнө сууга ондогон адамдар келет, бирок алар ала келген азык-түлүктөрдүн калдыгын өздөрү калтырган таштандыларды тазалап кетишпейт. Казакстандын тышкы иштер министрлигинин башчысы кызматкеринин осол тартыбы үчүн кечирим сурады. Казакстандын тышкы иштер министри Ердан Идирисов Кыргызстандын президенти Алмазбек Атамбаевдин сүйлөп жаткан мезгилиндеги одоно тартыбы үчүн кечирим сурагандыгын Новости Казакстан агенттиги жазып чыкты. Эскерте кетсек, буга чейин айрым маалымат каражаттарында Атамбаевдин Шуку саммитинде сүйлөп жаткан учурунда казакстандык дипломатты эстеп, тырмагын жеп, жанында отургандар менен сүйлөшүп жаткандыгы тартылган видео таркап кеткен. 2 ай мурун жер ортолук деңизинде кулаган Egypt Air учагынын учкучтары кыйроо алдында борттогу өрт менен күрөшкөндүгүн иликтөөчүлөр маалымдашты. Алдын ала жыйынтыктарга караганда учак кулаар алдында борт ичи түтүнгө толгон. Лайнердин сыныктарында дагы жогорку температурадагы жалындын издери табылган. Ошентсе дагы азырынча учак кыйроосунун так себептери аныктала элек.